Салам, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен Binance биржасында бир жакшы оюн уюштурулуп атыптыр, катышсаңыздар болот, эч кандай утулуу болбойт. Катышып, өзүңүздөрдү сынап көрүңүздөр. Бул биржаны көчүрүп аласыздар. Көчүрүп алгандан кийин бул жерге кирип, мына адамдын сүрөтү турган жерге, анан верификациядан өтүшүңүздөр керек. Верификациядан өткөндө ушундай жазуу чыгып калат. Азыр Кыргызстанда ID карт менен деле верификациядан өтсөңүздөр болот. Эми бул оюнга кандай катышабыз, азыр мен сиздерге көрсөтүп берейин. Мына бул жака түшкөнүңүздөрдө, мына Pay деген жер турат. Бул жерге киргениңиздерде, мына өзү ушундай значок чыгат. Биз бир BUSD жөнөтүп, BUSD деген бул Binanceтын өзүнүн коину, кандай айтсам, бул 1 долларга тете. 1 доллар канча болсо, бул бир BUSD дагы ошондой ценада. А эми буга кандай катышабыз, азыр мен сиздерге көрсөтүп берейин. Мына «Играть» деген жерди басасыздар. «Играть» деген жерди басып туруп, мына бул жерди басасыздар. Мына бул жакта жазылып турат, бир BUSD болуш керек экен биздин кошелегибизде. Анан бунун жыйынтыгы бир күндөн кийин, 24 сааттан кийин чыгат экен. Эгерде биз жеңүүчү болуп калсак, призибизди алсак болот экен. Эгерде жеңүүчү болбосок, биздин кайра бир BUSDбуз кайра кайтып келет экен. Өзүбүздү сынап көрөлү. Мына «Играть» деген жерди басабыз. Бул жерде «Заказать» деген жерди басабыз. Анан бул жерге пин кодду жазышыбыз керек. Мынакей, пин кодду жазгандан кийин бул жерге биз уже катыштык. Мынакей, анан бул жерди басабыз. Биз катышканыбыз үчүн мына бул жер уже бизге жанбай калды. Эми биз эртеңки күндү күтөбүз. Сиздерде дагы эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ушул оюнга катышып, өзүңүздөрдү сынап көрүңүздөр. Анан дагы бир айта турган нерсе: бул Binance бизге аябай керектүү кошелек, кошелек дейм да, биржа. Бул Binanceта мындай оюндар, мындай airdroптор, раздачалар аябай көп болуп турат, ушундай бекер таратуулар. Баарыңыздарды Binance биржасына чакырам. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар, көрүшкөнчө.